Эрки кезекте Абдувалинин акындык өнөрүн, өзгөчө төкмөлүк өнөрүн тастыктап, аны куттуктап, алдыңыздарга айтылуу акындарыбыздын Майра Керим кызы жана Рахматулла Козукеевдер. Бүгүн айтылып сөздүн эсесиңен алдынан чыгып эки акын ак таңдай тилин безеди. Алдыда кары жаш турат, өнөрдү бийик баалаган Майра Тайбийик сезели. Куттуу болсун жалпы элим, Абдывалин апыздын бүгүн борбордогу кечеси. Абдывалин ырдайт деп, ала тоң элим тыңдайт деп, обонун созуп тургандан ордолуң элим жыргайт деп, жалдан мен келип, агазы катар тербелип, Ысык көлдөн сен келип, жегези катар желпинип, баятан бертим Майратай сахнанын артында турдуң бекинип. Анча мынчаң Абдыбали балага бир сөздүң айтып жаттың ал жерден, ал жактан көрбөйм чекилик, бирок кайныңа келип турганда кайрагын тилди талбагын, Майратай эчен жерге барганда өнөрүңдүң арнадың. Ала тоо кыргыз калкымдын, болбосо канатташ казак калкымдын, болдуң алтын көпүрөсү болуп жүрөсүң, өнөрдү бийик билесиң. Бүгүн мынакең Абдыбали кайныңдын жакшынакай тоюна айтып ырдап көрсөңчү, бүгүн эмне бар оюңда? Кана мезе шаңшысы домбура менен комузда катарлаштырат, Майратай, домбура бар колуңда. Атайын келип куттукташып, жеңесинин парызы, куттуктабай койсо эгер, мойнунда калбайбы ыраш карыз. Мынча келген эл журтум, бул Абдувалидин намысы көрүнүп жатат үнүнөн, биздин кайныбыздын арышы. Акындардын ичинде чаап жүргөн кайныбыз, көп көңүлүн ыр менен таап жүргөн кайныбыз. Анда мында жеңесин желгенге сөз менен каап жүргөн кайныбыз, мөндүр сымал үнүндө бурчактаган нөшөрлү жаап жүргөн кайныбыз. Аккан арыктан суу агат атасына тартыпты. Азыр эле беш номер ырдап чыкты ошол жигит, үнүн көкөлөтүп обонда калкытты. Ошондой өнөрлүү жигитке келбес ошол биздин Әбүйүргө артыкпы? Ушундай эле болсун дейт элем, сахнанын чиркин ай ырдаптыр чыккан армыкты. Өнөрдүн улуу байрагын тутуп жаткан кайныбыз өз учурунда замандан утуп жаткан кайныбыз. Бул эле утуш дейсиңби, Рахматулла хан досум? Ыйык ай Рамазан менен элдин жүрөгүнө шырақ жагып, мына бир эмес, эки бир кылып утуп жаткан кайныбыз. Рас, желпинтип ырдап да жокко биздин кайгыбыз. Көкөлөп ырдап жатканда биз колго кармап тургандай болобуз көктө айды. Бизге кезек бергенде көмөйгө топтоп ырыңда өзүңдү сактап айтыңыз. Көзүм толо мынакей зал ичинде олтурган көргөнүмдөн айналдым. Ушундай өнөр ээсин сыйлап, бүгүн убакыт бөлүп кеп турган элдеримден айналдым. Эркебаев баш болуп, эр жигиттери төш болуп, эл эркеси Абдувалиди колдоп, бүгүн бул жерге келгенинен айналды. Ким билбейт азыр түштүктө Абдували баланы? Атөгүл Гүлнарым менен Таласка, борборго аян кабары. Эртең мен чалган звонок мага жетип барабы? Оңой мен козголбой тынбай, 10 мүнөттүн ичинде Абдували болбосоң ай, чакырып ар ким алабы. Кут кылсын Кудай бастырган бул жерененин турпагын. Сен да бир күллүк кан досум, туягың талбай шуркагын. Биз акындар ушинтип төгөбүз канда бир сабын. Абдувалинин артыңда сенин эртеңки атың, урпагың. Эми дагы ырдап кой, даяр болуп турса эгер көмөйүңдү ырсагы. Уккан элдин барызын майратай козгобой койбойт окшойсуң. Кайныңдың ырдап кайталап бүгүн токтобой коет окшойсуң. Рахмат, ошондой кайнысын бийик сыйлаган жеңелердин бирисиң. Бирисиң эмес, ирисиң. Эгер ири болбосоң, канатташ казак эл менен Кыргызстан алтын көпүрө болуп эминең ырдап жүрүсүң. Рахмат Майрамын аке, мен даң Абдыбалинин агасы, ал болсо мага инибиз. Инибиздин тоюнда сайрасын таттуу тилибиз. Кагылайын, Абдыкем Ала-Тоң элден ушундай ала барчын бүркүттөй сайрап аман жүрүңүз. Баяңа Абдыганың агам чыгып сүйлөдү, атпа журткан агам жатты сүйлөмө. Ушундай чыгаан балдардын чын элең Ала-Тоо кыргыз калкымдан арыбактан ушундай чыгаан болуп жүргөнү. Чыга берсин үндөрү. Азыр айттың, Майратай, Ала-Тоо кыргыз эл билет, жети облус жер билет. Андай эмес, Абдыбали баланын азыр канатташ казак эл билет, өрөөндө өзбек эл билет. Анткени кезде бир кезде Батыраалың агам ырдаткан, бакылдатып Ташкенттен аны баардык элге сындаткан. Ошол эле чен жерден ырдаткан, элпек тилин сындаткан. Азыр тартынбай айткан Абдыбали балабыз 6 күнүң ырдаштан. Азыр эле көрдүң го, Алымканды соскондо 6 мүнөт жок болду. Эл кол чаап жатып, Абдыбалың араң барып токтолду. Ошондой болуп бул балаң ырдап жүргөн чак экен. Ала-Тоо кыргыз калкым дыңыр менен сыр чак экен. Анаң Абдыбали баланын ырынан ырың уланып, ырыстың элим кубанып. Өнөрүн сыйлап мынакең өрөөндөгү бүт элим келип турат чубанып. Абдыбали балаң ырдайт деп алакан чаап кубанып. Анда эмесе, Майратай, улап койгундагыдан Ала-Тоң элиң мынакең өзүңдү тура суранып. Илгертен эле бер карай эл башына келгендер төрт нерсени таптаган. Сулуу кыздын сулуулугун билдирбестен сактаган. Баатырын кылыч кынаптап, жого каршы баптаган. Күлүк аты намысын байгелерде сактаган. Ошонун бири төкмөлүк жар чөнөрү болот. Жандоочуларына рахмат ай, ошентип жакшы жигитти баптаган. Алган жары бир жагын кыйыштырып тургандай. Алды артында жүргөндөр ушунча жакшы концертти уюштуруп тургандай. Атүгүл төргө келип төрөлөр Абдубали кур эмес сыйыш кылып тургандай. Өнөр үчүн ушунча эл бүгүнкү кечки мезгилдерине өз иштерин үйүндө жыйыштырып тургандай, көптөн бери көрүшпөгөн экөөбүздөй хан досту ошол Абдувалидин концерти сахнада түйүштүрүп тургандай. Өнөрдү таза сактасаң, ай, өргө карай чыгасың. Ошол өрдөгү сайрап турган таза булбул добушу үндөш элим угасың. Ушундай уулу бар болгон атанын байрагы кантип куласын? Атасы алп бүркүт кара куш болсо, баласы артында чыккан улачын. Аккан арыктан суу акса, ушинтип урпак уласын. Сыбызгыдай үнүнө Абдувалидин укканда жеңенин жаны кантип чыдасын? Атайылап жиберген барып кайт деп ырдап, чында үйдөгү сенин хан досуң, айтсам сөздүн ырасы. Мен да кээде ош тарапта барып конок болуп жүргөндө, Абдыш менен сени мен өткөрөм, ой, өнөрдүң сахнада жүргөн биразын. Ал көтөрсөң элим жигитти, эме жүк көтөргөн нар болгон. Көрө албаса кээ бирөө, алардын жолу тар болгон. Баарын айт да, бирин айт, бүгүнкү мына биздерге кол чаап, колдоп олтурган көрөгөч көрөңгөлүү элим бар болду. А, Майра досум, майрасың, ыр жагына келгенде гүрпүлдөп аккан дайрасың. Кайнелердин тоюнда кыраңда гүлдөй жайнайсың, кыйкырып ырдап талбайсың. Жүзүңдөн нуруң тамчылап, жүрөктө сырың арнайсың. Эгер ошол чын айткан сөзүң чын болсо, Ордолу бош шаарына дагы той берет экен, Майра ата ээрчип неге барбайсың? Эми, рахмат, туугандар, Майра бүгүн ырдады, маанилүү сөздүн чыккан угуп элдер жыргады. Ушул болот адамдын тирүүлүктөн инсандын көрө турган жыргала. Бүгүн Абдыбалин инимдин тоюна келдик, ырдайбыз, торгой тилди сындайбыз. Абдыбалин инибиз чакырткан келдик, туугандар, чарчанбай бүгүн ырдайбыз. Рахмат, бүгүн мынаке тулпарды да дайыма ушундай сайыпкер таптай турбайбы, мүнүшкөрдү дайыма куштарды да мүнүшкөр таптай турбайбы. Өнөр посту мынакең Абдыганын агадай агалар таптап турганда, ыр кошулат ырларга, сыр кошулат сырларга. Андан өнөр деген ушундай жыла берет бир кадам. Колдоп турса карачы депутатың бул жерде Мадыгы Адахан. Адахан, саган рахмат, өнөрдү бийик сыйлаган. Алдыңда далай ырчылар, билбем, сөзүңө сынчы болуп турасың, сыныңдан өтүп ырдаган. Эми рахмат, бүгүн байкасак Абдыбали балага кааларбыз, барыбыз жашыбыз менен карыбыз. Ырынан ырың улансын, ырдап турсаң Абдыкең, ырыстың эли кубансын, өнөрүнөн өнөр улансын, өнөрлүң Абдыбали деп өрөөнүм өлкөм кубансын. Канатташ казак эл билип, өрөөндөш өзбек тең билип, жетигендей мынаке жети облус эл билип, ырдап жүрөт Абдыкең, көкүрөктө көөдөндө ырларын дайым кыргызга сырдап жүрөт Абдыкең. Арыбакта кааларым, ден соолугу чың болсун, ырдаганы кыргызга ырыстуу сонун ыр болсун, көргөндөрүм ушундай алакан чапкан дүркүрөп атпай журтта сый болсун. Абдыбалиң ырдаса сахнада жайнап турган гүл болсун, асмандан тийген жаркырап ачык асман күн болсун. Абдыбалиң иниси мактап турганда жеңеси менен бизге окшош агасында сайраган таңдайда кызыл тил болсун. Майра Керим кызы, Рахматулла Козукеев.